Улбалдардын ар бири түрдүү роботторду жасагысы келет. Мисалы, Архат үй тиричилигиндеги жумуштарды жасаганын ойлоп табууну максат кылган. Ал эми Ратбек бийлөөчү жана аскердик тематикадагы роботторду жасоого кызыгат. Пехотная артиллерия деген роботторду жасагым келип атат. Көбүнчө солдаттар неме? Жан менен рискуя жизнью, погибая в некоторых боях. А роботы, у робота же нет душ. Так что можно и не беспокоиться, и не волноваться за родных, как во Второй мировой. Мен азыр кичинемен бери ушундай бир нерселер жасап ойногонду жакшы көрөт элем да. Адамдардын жашоосун жеңилдеткен, жеңилдете турган роботтор жасагым келет. 5-чи класстын окуучусу Сюзана Султанова. Ал достору менен өз алдынча роботторду жасашат. Сюзана роботторду башкаруучу программаны иштеп чыкты. Ондо балдар скрипка менен, пианино менен кызыкса, не кыздарга робототехника менен кызыкса болот дедим. Мага жагат. Башка кыздарга жакса керек. Балдар командасы менен чогулуп отуруп, үй тазалоочу робот ойлоп табышты. Аны Ратбектин үйүндө сынап көрүшкөн. Тазалоочуну телефон аркылуу атайын программа менен башкарышат. Ал заматта үйдөгү чаңдарды тазалап чыкты. Робот ийгиликтүү иштелип чыкты. Тилекке каршы аны бузууга туура келет. Анткени балдар улам жаңы роботторду жасоону өздөштүрүп жатышат. Ага техникасы жок. Мындан улам жасалган даяр темир адамды бузуп, жаңыдан башка функцияларды аткаруучу роботторду ойлоп табышат. Тамак жасаганды үйрөнүп ал, пол жууганды үйрөнүп ал десем, кызым айтып калат. Бул иштерди мен роботум жасайт апа. Мен үйдө роботум болот. Робот менин идишимди жууйт, тамагымды кылат, кофемди кайнатып берет. Үйлөрүмдү жыйнап коёт мен жумуштан келгенче. Мен жумушта отуруп эле роботумду жумшап коём. Бардык иштерим робот жасап коёт. Кыргызстанда робот жаратуучуларга техника жетишсиз. Жаш жаратмандар азыркы техникаларын Германиядан, Европа өлкөлөрүнөн кымбат бага буйрутма менен сатып алышкан. Эгерде балдарды керектөөчү каражаттар менен камсыздаса, алар жасаган темир адамдар сапаты жакшырып, сатыкка да чыкмак беле дешет ата-энелер. Интернеттен издештирсек, мындай Кыргызстанда сатылбайт экен, аны атайын буйрутма менен ошо Европа өлкөлөрүнөн алып келиш керек экен да. Техникалык тартыштык балдарга тоскоолдук жарата алган жок. Алсак, быйыл республикалык робот жасоочулардын чемпионатында ошо булусун намысын коргоп биринчи орунду багындырышты. Анан ары Борбордо Азияга жолдома алышкан. Мындан улам шаар мэри жаш жаратмандарды кабыл алып, ийгилиги менен куттуктады жана техникалык жактан колдоо көрсөтөрүн билдирди. Бизге ошондой белектер берген. Ал робот плитсостор жагын чыккан. Эми Ош шаарында дагы робот жасоочуларын чемпионаты өткөрүлмөкчү. Белгилей кетсек, Ош шаарында темир адамды жасоого кызыгып үйрөнүп жаткан жүздөй бала бар. Аларга устаттары техника менен камсыздап багыт беришет. Ал эми окуучулар өздөрү роботторду ойлоп таап, ага ысым ыйгарышат. Бүбүсара Орозалиева, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош шаары.